Ассалому алейкум, урматтуу биздин YouTube каналыбыздагы Тез Жарыя каналынын жалпы көрүүчүлөрү. Дагы бир жолу ассалому алейкум, кутмандуу күнүңүздөр менен. Сиздер менен бүгүн 11 июнда Ош Шапалак унаа базарында көрүшүп турганыбызга кубанычтабыз. Азыр биз сиздерге унаалардын жакшы түрү болгон унааларды сиздерге сунуштайбыз. Мынакей, урматтуу көрөрмандар, биз болсо Портер базарга кирдик. Сиздер сүйгөн, сиздер күткөн портерлерди бүгүн буюрса тартып, баасы менен тааныштырабыз. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Ушу дегенде эле мына портерден баштайлычы. 271 номери менен белгилүү экен. 2003 жылы, 2,6 объем, 8-9 литр расход кылат экен, механика. Телефон номерлери жазылып турат. Баасын сурайлычы, канча болду экен. Мынакей, арткы жүк жүктөөчү жагы. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Жакшы, жакшы. Ооба, амансызбы? Кандайсыз? Жакшысызбы? Ассалому алейкум, жакшысызбы, ака? Канча болду экен, ака, портер? 880. 880 миң баба? Родной краскабы? Жок, родной эмес. Краска тура берип саргарып кеткен кичине. Машина турган машина да. Мотору кандай мотор? Жаңы газовать кылдык, жаңы. Жаңы мотор кылдырдыңыздар. Канча болуп калды? Обходдон чыктыбы? Чыга элек. Чыга элекпи? Обходдон чыга элек. Боло турганы канча болот эми бул мотор? Эми боло турганы Келишебиз эми. Келишебиз да. 800дөргө болобу? Андан азырактарга арзан. Түшөсүздөр да? Демек, карап көрүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Турган портер дейт. Эгерде сиздерге жаккан болсо, баасын келишип аласыздар. Дагы байланышып көрөсүздөр да. Биз кийинки портерлерге өтө берели. 2001 экен жылы, 2,5 объем дейт. Механика. Телефон номерлерин жазып коюптур. Бир сыртын көргөзөлү. Ол жүк жүктөөчү жагы бул жагы. Ассалому алейкум. Портер айдаган агалар өзү бодрый болот да. Ассалому алейкум. Кандайсыз, жакшысыздарбы? Тарт, жеңили тарт дейт. Портерди канча дедиңиз, ака? Родной краска да? Ооба. Канча дедиңиз портерди, ака? 800 деп. 800. Сиз багылтасызбы? Жок, жерде отурам. Болушу канча болот, ака? Мотору кандай мунун, ака? Ходойлору Жакшы ойлогом. жасалганбы, жасалган эмеспи мотор? Мотор кылынган. Кылынган. Кылган болду экен. Калганында кылынган. Канча миндиңиз жасалган? 1,5 жыл. 1,5 жылбы? Жакшы эле иштеп атпыбы? Расходу жок. Боло турган ценасы канча бересиң? Азыр 700 килоса кылышат. Оу. 700дөргө келсе бересизби? 700дүн жогору экен да. 750 миңге берем дейт, мынакей, көрдүңүздөр, э. Ушул портер 750 миң дейт. Албетте, чочубай туруңуздар, портер жаман кымбат го деп. Сизденби? Портер албетте анчалык деле кымбат эмес. Азыр арзандарын да тапкан болот бул жактан. Бул байкенин да портерин көрө кетели. 2002 экен жылы, 2,6 объем, 8-9 литр расход кылат. Баасы 700 миң дейт. Телефон номерлерин жазып коюптур. Жүк жүктөөчү жагы бул. Ага, баасы кымбат эмеспи? Ассалому алейкум. Келишебиз да бул эми, базарда бул. Келишип мындай жакындаштырып айтып койбойсузбу? 650. 650. Мына эми жакшы баа болду да. Киргенде эле жок деп, анан кечке чейин туруп калып баягындай болбостон, азыр сразу салып баштайт буюрса. Мотору кандай? Привозной басылган. Привозной. Канча болду? 6 ай болду. 6 ай. Жакшы эле иштеп атабы? Кудайга шүгүр. Ходойлору кандай мунун? Жүк көтөрүмдүүлүгү? Баллондорун каратып коесуз. Быйылкы сезонго жетет. 650 миң дейт. Эгерде жакшылап сүйлөшсөңүздөр, агабыз 650 миңден деле арзан кылып берчү дейт. Баалашып көрөсүздөр. Портердин негизинен алып караганда акыбалы жакшы экен. Жакты мага. Асманды чапчыбастан сразу баасын боло турганын айтты. 530 номери менен белгилүү болгон самосвал портер экен. 2003 жылы. 2,5 объем, 8-9 литр расход кылат, механика. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Азыр баасы канча болду экен, сурайбыз. Бул портер башка порттерден айырмасы самосвал. Мына жүктү алып барган соң кыйналып түшүрүп олтурбай, сразу көтөрүп коесуздар. Жүк түшүп калат. Мотор кандай экен мунун? Мотор жаңы, мотор жакшы, мотор жок. Жасалганбы? Жасалган, биринчи өзү. Капоттон чыгарылдыбы? Evet, чыкты. Мына ички салону. Пробеги 370 666 экен. Мотор жаңы болгон, первый неме. Боло турган баасы канча болот экен? Тез жарыя. 800дөн түшүп берем азыр. 800дөн. Краска родной бака же жасалганбы? Э. Краскасы. Краска кылынган. Кылынганбы? Кылынган краска. Канча бердиңиздер эми, ака? 650. 650. 650 баа кылышты булар. Ала турган болдуңуздарбы? Ошого келдиби? Дидиңизге жеттиби? Жок. Бул жерде жанагы сөз бар го. Сатармандын дагы, алармандын дагы айтканы эч качан болбойт дейт го. Кол кармашып, анан баалашып бир таризде чечиле турган нерсе дейт. Түшөт. Ким алат, э? Колду кармап бир баа кылып ийбейсизби? Жок, колду кармасаңыз сразу сиз дегенден ооба дейт да. Сиз кармай албай атасыз го колду. 650 азыр 2000ден бербей атат, калыс эле болуп атат. Бул өзү 100 000 үстүндө жүрөт го, неме. А, мынакей. Ошо. Баа болуп атыптыр. Колду кармап баа кылың, ака, сразу колду кармасаңыз, кичине бир эки силксеңиз, анан түшөт. Кийинки унааларды көрөлү. Бул портердин ээси жок окшойт да. Сиздерби? Ээси. Ээси ким экен мунун? Ээси. Канча деп атты, билбедиңизби? Ошентсе да тартып кое берели. 2000-жылы чыгарылган, 2.6 объем, 9-10 литр расход кылат экен, механика, телефон номерлери жазылып турат. Байланышып көрөсүздөр эгерде жаккан болсо. Артынан нарашкасын жүктөп коюптур. Мына российский номер экен. 2005 дейт. 2.5 объем. Баасы канча болду, ага? 550. Одноклассный бар арты. Мына 550 миң дейт. Өзүңүз минип жүргөнсүзбү, алып келдиңизби, ака? Россиядан. Боло турган ценасы канча болот? 500бү? 500ден майдаласа болобу? 500гө жетип калды уже. Сураштыбы? Канчага сурашты, ака? 500гө жетейин деп калды. А, 500гө сураптыр. Ошого жакын кылып сураштыр. Сиздер да сурай бериңиздер, эгерде жаккан болсо ушул одноклассный портер сиздердики болот. Но двухколесный портерге караганда бул канча жүк көтөрөт, ака? Бул азыраак көтөрөт. Канча тонна көтөрөт? Жүктөсөң көтөрө берет өзү. Жок, эми мындай китеби боюнча, негизи боюнча. Будан 1 тонна, 1 тонна азалат. Демек, 1 тонна азыраак жүктөсөңүздөр болот экен. Байланышып көрөсүздөр жогорудагы номерлерге. Но портерди карап коюңуздар. Эгерде жаккан болсо аласыздар. 2005 жылы, 2.5 объем, 8-9 литр расход кылат, механика. Ичин бир сыйра көргөзөлү. Салон. Родной краска эмес, ака? Краска жасалган, а? Моторчу? Привозной жаңы кылган. Жаңы, аха. Баасы канча болду мунун? 650 миңби? 650 миң дейт, туугандар. Көрдүңүздөр, э? Андан да кеми болобу? Аз-маз кеми бар. Канча? 600бү? Аз-маз кеми бар дейт. Байланышып, сурап чалсаңыздар, арзаныраак кылып берсе керек. Урматтуу көрөрмандар, чаласыздар, э? Урматтуу көрөрмандар, мынау портерди бир карап коюңуздар. Эгерде жаккан болсо, аласыздар. Номер транзитпи? Транзит экен, а? 2006 экен жылы, 2,5 объем. Телефон номерлери жазылып турат, механика. Арты холодильникпи же бутикпи жөн эле? Жок, бутик, холодильник болуп жүргөн экен да. Баасы канча мунусунун? Баасын 700 000 деп атабыз. 700 000. Одноклассныйлар 700 000 болуп кетти го. Баары жакшы да. Баары жакшы дейт. Мотор май жебейт. Москвадан келди. Грамм май жебейт. Состояниясы жакшы, антикор баары. Кызыккандар болсо, чалгыла, көргүлө. Жогорудагы номерлерге. Ооба, жогорудагы номерларга. Эми сиз дагы жакыныраак, мындай бааны жакын кылып айтып. Эгер реальный клиент болсо, сүйлөшөбүз, келишебиз. Урматтуу көрөрмандар, көрдүңүздөр, жогоруда ээси айтып өткөндөй, мынау Портердин ичи дагы жакшы экен. Карап көрүңүздөр. Эгерде жаккан болсо, чалып, байланышып ала бересиздер. Эгерде сиздердин капчыгыңыздарга туура келсе. Боло турган баасын канча дедиңиз, ушунда түшөсүзбү? Түшөм. Канча? 700 деп атам. 700. Канча кеми бар дагы? Эми эгер, айттым го, реальный клиент болсо. Мындай толковый сразу сурасаңыздар, жакшы бааны айтып, арзандатып берет экен. Мына номерлерге байланышасыздар, чалып аласыздар. Мына Портерде 760 000 дейт. 2003 экен жылы, 2,6 объем, механика. Телефон номерлери жазылып турат. 8-9 литр расход кылат деп коюптур. Көрөлүчү. Двухколесный. Могул жакта арткы жүк жүктөөчү жагы, андан кийин ички салону. Баасы канча болот экен боло турган? Кичинекей бар. Кичинекей бар. Айтылган баадан кеми барбы? Жакшы. Мотору кандай экен мунун? Моторлору жакшы, баары жагы жакшы. Мотору жакшы, жасалган эмес. Жасалган эмес. Могул краскасы родной эмес, э, бирок жасалган, э? Жасалган. Ходойлору, жүк көтөрүмдүүлүгү, тартышы кандай экен? Моторлору жакшы. Жогорудагы номерлерге байланышасыздар. Мынакей, көрдүңүздөр, э? Дагы бул жактан башка портерлерди да карай берели. Азыр мен чоң наракта портер катардан өтүп, бул жакта майда-майда барат портерлер тартып жүргөн кезим, анткени бул жакта көпчүлүгү дыйкандар кайсы жерге алып келип коюшун билбей, ушул жака кое алышат экен. Азыр бул агабыздан да сурап көрөлүчү, канча болду экен. 2002 экен жылы, механика. Телефон номерлери жазылып турат бул жакта. Баасы канча болду экен, ага? 750. 750. Боло турган ценасычы? Дыйканчылык бекен? Краска роднойбу? Жасалган, а? Мен кошподум. Жок. Мынакей, жүк көтөрүүчү жагы. Боло турган ценасы канча болот экен мындай жак? Сүйлөшөбүз. Кем битип арзандатып берем дейт, сүйлөшөбүз дейт. Байланышып көрүңүздөр, урматтуу көрөрмандар, дагы. Жаккан болсо, чалып аласыздар. Бул портер да дыйканчылык жакшы портер экен. Карап көрүңүздөр. 2002, 2,4 объем. Телефон номерлери жазылып турат. Мынакей. Арткы түп жагы жана жүк жүктөөчү жагы. Ал эми ички салонун көрөлү. Салон жакшы экен. Ага, баасын 600 дедиңизби? Боло турган ценасычы? 550лерге болобу? Демек, 600дөн бир аз арзандатып берем дейт агам. Краска родной эле экен, мына көрүнүп эле турат. Мотору кандай, ага? Бул жакшы. Жасалган эмес. Жасалган, мотор ашылган. Жасалган. Канча жыл болуп калды? Мындай тартышы жакшы элеби? Первалдарга жүк көтөрүмдүүлүгү баардыгына жакшы эле дейт. Мына. Байланышып, чалып кала бересиздер, эгерде сиздердин капчыгыңыздарга туура келсе. Мына по мужицкий мына портерди да бир көрүп коюңуздар. 98-жылы чыгарылыптыр, 2,4 объем, 7-8 литр расход кылат. Коробка механика да? Механика. Бул жакта белгилеп өттүр. Двухколесный, одноколесный экен деп ойлоп жүрбөңүздөр. Краска родной экен. Ички көрүнүшүн. Бул портердин алгачкы чыккандарынан окшойт, а? Ооба. Супер. Биринчи выпускасынан, а? Баасы канча болду? 400. 400 миңби? Охо, мындан караңыздарчы. 400 миң дейт портерди. Бунун жүк көтөрүмдүүлүгү кандай болот, ага? Наркы портерлер менен айырмасы жок. Жок. Айтуудан караганда күчтүүрөөк болот. Мотору кандай бунуку? Бунун мотору эми жакшы. Ачылганбы, ачылган эмеспи мотор? Мотор ачылган. Өзүңүз минип, жүк ташып иштетип жүрөсүз. Жакшы эле жүк тартабы? Көтөрүп дегендей. Негизинен алып караганда жакшы эле дейт. 400 миң дейт, урматтуу көрөрмандар. Эгерде жаккан болсо, байланышып, чалып ала бересиздер. Бул дагы одноклассный портер. Краскасы родной эмес, э? Краска родной эмес, жасалган. 2006 жылы. Телефон номерлери жазылып турат бул жакта. Борт дагы жасалган экен мына, атайын ыңгайланыштырып. Одноклассный. Арткы жүк жүктөөчү жагы, көрдүңүздөр, э? Эми ички тарабын бир сыйра көргөзүп коеюн сиздерге. Баасын боло турган канча дедиңиз? 470 атабыз. 470. Канчага түшүп бересиз? Канча арзандатып бересиз? Жакыныраак кылып арзандатып берем дейт, урматтуу көрөрмандар. Байланышсаңыздар болот. Ол порттердин ээси жок экен, бирок ушул жерде эле болсо керек. Телефон номерлерин жазып кетиптир. Чыгарылган жылы 96 экен, 2,5 объем. Баасы 450 миң деп боло турганын жазыптыр. Ушинтип баасын жазып койсо жакшы болмок. Баардык порттердин ээси, деги эле унаалардын ээси. Айтор, бул байке өзүнө тыңгыш дейт мына. Эшигин дагы ачып коюптур. Сизденби? Мына салону. Эшигин деле ачып коюптур. Алар мана адам ушинтип эле алат да деп. Мынакей. Чыныгы дыйкан, чыныгы. Мына. Чыныгы жашоочу десе болот. Баасын 450 миң дептир. Сүйлөшүп, байланышып аласыздар. Эгерде жаккан болсо, чалып телефон номерлерин сүйлөшүп ала бересиздер. Бул порттерди да карап көрүңүздөр. 2003 жылы 8,9 литр расход кылат экен. 2,6 объем. Жүк жүктөөчү жагы. Мынакей ички жасалгасы, көрүнүшү. Баасы канча экен, ага? Эгер ушул жерде 860 кеми бар. 860 кеми бар. Канча кеми бар? Сүйлөшөбүз да. Мотору кандай мунун? Өзүнүн мотору нормально. Таза. Жакшы. Краска родной? Жасалган. Канча сурап атат? 860 кеми бар. 860 миң дейт. Урматтуу көрөрмандар, көрдүңүздөр, э? Мынакей. Эгерде жаккан болсо, байланышып, телефон номерлерине чалып ала бересиздер. Жакшы портер экен, негизинен алып караганда. 750 миң алдыңызбы? Жылы канча экен? 2003. Көрдүңүздөр, урматтуу көрөрмандар, 750 миңге 2003 жылы чыгарылган. Объем канча экен? 2,6 объем. Моторлору кандай экен эле? Могул краска родной бекен же жасалган бекен? Жасалган болуш керек, э? Ички салон көрдүңүздөр, э? 750 миң алып тур мына. Байкебиз. Урматтуу көрөрмандар, ушундай портер баардыгыңыздарга насип кылсын. Жакшылыктарга миниңиздер. Сизге дагы ийгилик. Каяка алып кетесиз? Баткенге? Баткенге алып барып, аса иш кылдырат экенсиз да? Мейли, буюрса. Сизге дагы жакшы жакшы машиналарды дагы миниңиз. Буйрусун. Баардыгына буйрусун. Ушундай портерлер. Агалар, алыңыздар сиздер да. Акчаны камдап, жакшы жакшы портерлерди карап, баасын келишип ала бериңиздер. Сиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Мен ушинтип тартып берип, чыгарып берип турсам, буюрса, сиздер да баардыгыңыздар ушундай портерлерден аласыздар деген ойдобуз. Мына бензовоз портерди көрдүңүздөр, э? Чыгарылган жылы 97 экен, 2,6 объем. 8-10 литр расход кылат экен, механика. Телефон номерлери жазылып турат, көрүнбөй калыптыр, бирок айтып берейин. 0508 менен 83 79 22 экен. Же болбосо 0509 90 02 90 номерине байланышасыздар. Эгерде алуучулар болсо. Бензовоз экен мына. Көрдүңүздөр, э? Боло турган баасын канча дедиңиз? 600 миң дейт мына. Иштейт да. Мынага канча батат? 1 тонна бензин батат экен. Солярка таштарбы, бензинби? Айтор, чакан бизнес аткарганга болот экен. Мынау чечиктери да иштейт окшойт. Азыр бул жакта ээси телефон менен сүйлөшүп жатат. Мен силерге кичинекей тыныгуудан кийин сөз айтып берем. Урматтуу көрөрмандар, бул бензовоз Портердин ден соолугу жакшы экен, мыктылыгы сонун экен, срочно сатылат экен. Азыр ээсинен сурап билдим. Бул 1 тонна батат, э? 1 тонна 200 бензин куюп ташысаңыздар болот. Кайсыл жерге болбосун алып барып, куюп, кызматын аткарып, акчаңыздарды жакшы эле иштетсеңиздер болот экен. Чакан бизнесиңиздерди уюштурсаңыздар, өкүнбөйт экенсиздер. Болгону мынау насос менен үч эчикти аз маз каратып, оңдотуп алсаңыздар, ошонусунда иш бар экен. А үч эчигинде жана насосундагы деп кошумчалап айтып кеткен, ошон үчүн айтып атканым. А калган жактарында баардыгы иши жакшы экен. Байланышып, телефон номерлерине ала бересиздер. Боло турган баасы 600 000 дейт. А ушул жерден эле дагы бир мынакей Портер 1дин выпускасында жаңы чыгарылган силерге сунуштап кетейин. Холодильник окшойт, азыр көрөбүз. 95-жылы чыгарылган, 2,6 объем, 8-9 литр расход кылат, телефон номерлери жазылып турат. Бул жака кирейли. Мына. Двухколесный. Арт жагына өттүк. Арт жагы жөнөкөй эле бутик экен. Мен холодильник окшойт деп ойлогом да. Мына, көрдүңүздөрбү? Сизден эле, кимден? Сизден, э? Жүк көтөрүмдүүлүгү жакшы эле, бунун тартышы кандай? Моторлору жакшы, коробкалары жакшы. Бул эмне жумуш аткарып жүрдү эле? Мал, ат. Эшиктери бар да. А мына үстүнөн тартылат экен. Мына, көрдүңүздөр, э? Урматтуу көрөрмандар, бунун ичин кичине мойка кылып тазалап, анан могул жерде мондай кесип, жанагы мороженое, азыр ысык болуп атпайбы? Күн ысык болуп атат. Суусундук же болбосо мороженое бир жерге коюп алып сатсаңыздар дагы, чакан бизнесиңиздерге жарай турган эле нерсе экен. Карап көрүңүздөр. Кошумча могул жагына квастын жанагысын илештирип аласыздар. Мына чакан бизнес. Сиздер өнүкпөй, ким өнүгөт ана? Алыңыздар, телефон номерлери иштейт, байланышып. Боло турган баасын канча дедиңиз? 400 деп атат, а? 400 000 дейт. Мына. 400 000ди алып, күзгө чейин андан көбүрөөк расход табасыздар буюрса. Кудайым буюрса, мына ушуну аласыздар дагы, мөнү көрөсүздөр. Биз бүгүн 11-июнга карата жекшемби күндөгү чыгарылыштын Ош Жапалак унаа базарында портерлердин чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Портер 1лердин, Портер 2лерди отдельно тартып чыгарам. Портер 1лердин баардыгын болгон баасы менен тааныштырганга аракет кылдым. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Дагы бир жолу ассалому алейкум.